Salam köpçülük, menin atım Deniz Ak. Men Akçı odandık Jalaŋçı kentten bolam. Buyak menin ağam. Jana oşondoyla ustatım. Ağam odan darajalı bürkütçülük muratkarı. Ağam ekö tadattak turmuşta öte çukul. Bırak bürküt salı. Jana tarbiyalığa gelgende maga öte katı talaptı koyam. Акем ушу бүркүттү кол калганда эмнеге кирдик кат кылабыз? Алды менен биринчи рет тейлек кийесин болду. Оң кол болду. Жакында. Мына ортондо кармап чарма тейлек. Ачып бол. Буяны чыгар эми. Эл моюму кол калган эмат. Кооны бекем кармайбыз. Кооны бекем кармабасак чапчып кетет. Yaxşı, sılıq mamlədə qılıb. Buğa, ansayınız, yaqında şu sılıq en birincisi oldu. Ona, bu sılıq ansayın, kişi yaqında başladı ki, kişi de gönüşe başladı ki. Bugün sana bürküt salonu, çınıq iyiyle. Ar жылы одан жана айылдарда бүркүт салуу фаалиеттери өрнөктөлүп турат. Буга катышуу бүт үчүн сыйлык жана ошондой эле акчалай сыйлыктар таратат. Бүгүн агам чыныгы түрдө мага бүркүт салуу ыкмаларын үйрөтмөкчү. Бирөө макка демилип басат. Бүркүт салуу биздин жөрөгүлү эстемебиз жана мурасыбыз. Дагы да көптөгөн кишилердин кыргыз улутубуздун маданият жана тарыхын түшүнүшүн үмүт кылабыз.